Bilesizler 2016 жылы iyun ayında kepildik fond түзгөнбүз. Bunu аймактарды кыдырганда көпчүлүк ишкерлер өзүнүн проекттери менен кайра иштет өнөр жана ачканга, жекесин ачканга күрөшү жок. Региондордо кредит албай жүрүшкөн, ала албай. Мына кепилдик фонд түзүлгөндөн бери өзү 72 миллион сом менен баштаган бюджеттен каражат берилди. Мына быйыл 3 эсеге көбөйдү, 656 долбоор 755 миллион сомго мына кепилдик берилди. Ошол кепилдик берген негизинде башка коммерциялык өнөктөш банктар аркылуу 3 миллиард сомго жакын мына кредиттерди алганга мына мүмкүнчүлүк түзүлдү. Бул кепилдик фонддагы мен жана жетекчине ыраазычылык билдирем. Региондорду кыдырып, өз издеп, таап ошондой иштей турган ишкерлерди кепилдик мына бере баштады. Бул багытты дагы улантыш керек. Кепилдик берүүнү дагы региондорго, ишкерлерге бергенди мына көбөйүш керек. Андан сырткары финансылык негиздерин чындоо боюнча жергиликтүү жалчы башкаруу органдарына иштер мына боло баштады. Билесиздер, киреже салгын үчүн жергиликтүү бюджетке этаа менен өткөрүп берүү жөнүндө чечим кабыл алды. 2019 жылга мурун 50-50 болсо, мына 70-30% өлчөмүндө жергиликтүү бюджетке кошумча дагы 2,1 миллиард сом мына өкмөт чечти, кошумча берилип атат дагы. Келечекте толугу менен бул салыкты жергиликтүү бюджетке өткөзүп беришибиз керек. Мындан тышкары региондорду өнүктүрүү боюнча бюджетке өзүнчө беренеге 2 миллиард сом каралды бюджеттен. Бул каражат дагы социалдык объекттерге эмес, бул каражат кайра иштетүү өнөр жайына, ишкерлерди колдоо, экспортко чыгып аткан ишкерлерди колдоо жана импорттун ордун толуктап аткан ишкерлерди колдоо боюнча, өндүрүштү колдоо боюнча каражаттарды бериш керек.